Төшөктө, жигиттер, азыр иштеп атат, азыр иштеп атат. Ишиге күйүп атат. Азыр. Болду, болду. Жараткан Алладан чексиз мактоолор, шүгүрлөр айтып, пайгамбарыбызга салам, дубалар айтып, ушу бүгүнкү жасалган иш чарабызды Алла Таала өзүң кабыл кыл. Ушул иш чарага себеп болгон Улан ажекебизге, жалпы салым кошкон устаздарга, бул жерге калктар тобуна, ушул иш чарага катышып берген Нарла шаарынын талабаларына, устаздарына, ушул жерге катышкан биздин талабаларга, жалпыңыздарга Алла Таалам ыраазы болсун. Дайыма ушундай иш чаралар болсун, улана берсин. Алла Таалам эки жашынан кем кылбасын. Ажекебиздин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Жүрөгүнүн түпкүрүндө турган ар бир ой, максат, тилектерин Алла Таалам орундоткон болсун. Уул кыздарынан, зуррияттан ушундай Куран жаттаган алым, хафиздер чыгып, динге, ислам динине кызмат кылган, элге, жерге кызмат кылган улуу кадырларга ээ инсандар чыккан болсун. Саллаллаху аля сейидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин бирахматик. Алла разы болсун, кош келсин.